Assalamu alaikum, урматтуу мекендештер. Алыскы жактан көрүп жаткан биздин каналыбыздын көрүүчүлөрү, дагы бир жолу кутмандуу күнүңүздөр менен биз ушул жолдун чегиндеги машиналарды көрсөтүп уланып жатабыз. Бул чыгарышта адаттагыдай эле арзан машиналар да көп болот. Мына мисалы бул жерде Mercedes азыр соода болуп атат. Азыр ошол Mercedesти көрөбүз. Жакшы абалда экен. Ага чейин мына ушул Odyssey'ди көрөлү. Дөңгөлөктөрү кышкы. Азыр эшиги жабык экен, сыртынан көрөлү. Honda Odyssey. Автозавод бар экен, сигнализация, автозавод, туманниктер бар. Состояниясы жакшы, азыр артына өтүп көрөлү. Ушул жерде 124 Mercedes соода болуп жатат. Салонду ачып көрөлү. Коробкасы механика 5 штука, үстүндө люк бар, черный потолок. GL93, көлөмү 3 дизель экен. Коробкасы механика 230 000 сом дейт. Жакпайт. 230 000 сом. Азыр биякта соода болуп атат, сатылып кетиши дагы мүмкүн экен. Номерине чалып сүйлөшүп көрөсүздөр. Оң кулдуу Nissan Largo автоунаасы. GL97 2.4 автомат. 210 000 сом сатып жатам дейт. Реально алам дегендер болсо түшүп берем дейт. Азыр ушундай оң кулдуу машинасыны аламын деген көрүүчүлөр болсо салондан кылып койду. Автомат кандай? Автомат. Состояниясы жакшы. Үстү ушундай люгу бар экен, чоң. жылы чыккан Golf 2 1.8 объемдо моно, коробкасы автомат. Автоматты издегендер болсо азыр көрөлү. Дөңгөлөктөрү жакшы абалда, кышкы экен. Срочно сатам деп жазып тур. Азыр салонду ачып көрөлү. Бүт баары родной дейт. 1.8 моно. Коробкасы автомат, состояниясы жакшы. Сомго эсептегенде канчалык болот болушу? Сомго эсептегенде канчалык болот болушу? 170 000 сом дейт. Ушул жолдун чегинде японец Honda CR-V экинчи көзөфү 255 000 километр жүргөн, 2002 объем, $7200. Дөңгөлөктөрү кышкы. Запаскасы бар. $7200 сурап жатыр. Көтөргүчтөр электрический. Монитор задний камера көрсөтөт? Жок, задний камера. Задний камерасы жок. Машинанын сомго эсептегенде канчалык болот? Боло турган баасы. 5 канчалык болот? Точно эсептеш керек азыр, долларга канчалык болот сонда боло турган баасы? Ушул Honda CR-V'нин сомго эсептегенде боло турган баасы 580 000 сом болот дейт. 34-нчы көзөв BMW 525, мотору 2.5, 95 жылкы. Мотору азыр провозной басылыптыр. Машинанын состояниясы жакшы дейт. 230 000 сом сатып жатыр. Азыр артына өткөнгө болбойт атат, арты ылай. Ошондуктан бияктан көрөлү. Mitsubishi Colt малолитражка автоунаасы 2008 жылкы 1.3 механика. 380 000 сом сатып жатам дейт. Центральный замок, состояниясы жакшы, дөңгөлөктөрү кышкы. Машинанын пробеги канчалык болду? Пробеги 292 000 километр жүрүптүр. Машинанын кандай жумушу бар байка? Машинада кандай жумуш бар? Жумушумо рейканы кичине карап коюш керек болду. Карап коюш керек. Калгандар зың, кадой зың теке. Мотор айоя май үзбейт. Эмени? Эмне? Расход 6 шаар ичинде. Трассада 4-5 болса. Трассада билбейм, трассада андан эле арзан.
Азыр сизден алган киши только айдаш керек бу? Только айдайт. Только басын гана келиш керек экен да? Басын келсе айдайт. Басын гана келиш керек дейт. Только айдаш керек дейт. Ушул мүсүбүсү код состояниясы жакшы экен. Туугандар, арзан маада эстима чыкты, бирок бир аз кузукта жумуштары бар экен. Россиядан келген, номерди көрүп турасыздар. 2003 2.4 автомат. 2.4 объемда, дөңгөлөктөрү кышкы. Салону азыр эшиги жабык. Бир аз крылолорунда жумушу бар экен, чириген жерлери бар экен бир аз. Калган жактары жакшы абалда. Баасын уктуңуздар, $3.900. Туугандар, бул фит, бул дагы Россиядан келген, учетун көрүп турасыздар. Темир номерде 2003 1.5 автозапуск бар экен. Баасы 4,5 саат жатыр. Звонок кылгыла, авторунун ичиндебиз, баасын сүйлөшөбүз деп дагы жазып коюптур. 2 номери бар. Үстүндө люк дагы бар экен. Азыр биягынан өтүп көрөлү. Ушул кезде азыр машинанын ээси базардын ичинде экен. Чалып сүйлөшүп көрсөңүздөр болот экен. Номерине чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Кузукта эч кандай деле жумуш деле көрүнбөйт. Жакшы абалдагы фит. Nissan Sefiro. Дөңгөлөктөрү жайкы, 2001 жылы, 2.5 автомат. Баасы $3.600 салып жатыр. Сомго эсептегенде канчалык болот? Сомго алмаштырганда болуш канчалык? Сомго алмаштырып берейин. 484,5 ме? 278 миң сом болот дейт. Машинанын артын гана өтүп көрөлү. 2.5 Nissan Sefiro. Honda Stream кара түстө, дөңгөлөктөрү кышкы. 2002 жылкы 1.7 автомат, баасы 4,5 салып жатыр. Азыр биягынан көрөлү. Honda Stream $4,500 салып жатыр. Кузовунда жумуштары жок, чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Туугандар, арзан маада Previa чыкты десек болот. Баасыны 5,5 коюптур. 2000 жылкы 2.4 бензин экен. Баасы дагы жолу айтып кетейин, $5,500. Ушул номерге чаласыздар. Дөңгөлөктөрү кышкы. Ассаламу алейкум. Кандайсыз, бака? Жакшыбы? Сизден алган киши машинаны эмнесин караш керек, эмнесин чыгыш керек? Жасай турган жери жок, состояниясы жакшы. Жасай турган жери эле жок. Бүт ходовкасы да, мотор бүт жакшы, коробкасы. Боло турган маасына сомго канча бересиз сонда? Сомго канча болуп калат? 5200 берем да долларга. Долларга 5,2 бересиз. Азыр биякына карап коелучу. Бүт баары даяр, таксиге даяр да. Любой жака кетсе болор. Бул 2.4 бензин, передний привод. Передний привод 2.4 бензин дейт. Кыскасы долларга эсептегенде 5,2 берем дейт. Дагы бир минивэн автоунаасы чыкты, достор. Nissan Serena. Япония чоңурулду, дөңгөлөктөрү кышкы, 2002 жылкы. Документтери бар жайында дейт. Баасы $5,000 сурап жатам дейт. Азыр ичинде ээлери эс алып уктап атат. Ачып сурап тоскоол кылбай эле коелу. Машинада газ дагы бар. Golf 3 1.8 mono универсал, кызыл түстө. Жылы 93 1.8 mono. 190 миң сом. Golf 3'тün состояниясы артынан өтүп көрөлү. Тонар машу жерде бир аз жаракасы бар экен. Стоптун сол тарабындагы сыртынан сынып калыптыр. Калган жактары жакшы. Mercedes Seshka
qora түсті. Дөңгелектері жаңқы. 95 жылғы объем 2 автомат. Газ, бензин. Газ емес, бұл жерде город деп жазып тұр. Трассада город 10, трассада 7-8 расход деп. 280 000 сом сұрап жатыр. Қазір салонындағы ашып көрелі. Коробкасы автомат. 5 штук қалыпты бар, 2 компрессор. Жоқ компрессор. Без компрессор. Плита мотор па? Плита мотор, үстінде люк бар. Кузовтағы жақшы туғандар. 280 000 сом сұрап жатам деді.